La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. 40 hadis. Jananın düşündürmesi. 20 hadis. Abu Mas'ud Uqbat ibn Amr al-Ansari al-Badri radıyallahu anhudan rivayet. Allah'ın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem aytdı. Morunqu payg'ambarlarning so'zlaridan adamlarga yetib kelgan ушундай söz bor. Egerda uyalbasan, anda qalağanыңды жасай бер. Buxoriy rivoyati. Hadisning tushuntirmasi. Egerda uyalbasan, anda qalağanыңды жасай бер degan söz iki ma'noni qamtaydi. Birinchi ma'nosi, egerda senda uyat sıyı bolbosa, anda oyunga kelgende жасай бересиң. Antkeni senda uyattoluk жоқ. Адамгерчиликке жатпаган иштерди деле кыла бересиң. Экинчи мааниси, сен аткара турган ишиң аткаруудан уяла турган иш болбосо, анда аны уялбастан аткара бер. Тактап айтканда, уяла турган иш болбосо, анда аны уялып таштап койбостон аткара бер. Биринчи маанисин эске алсак, хадис уятсыздыкты жектегенин түшүнөбүз. Ал эми экинчи маанисинде жөндөн-жөн эле уяла берүүнүн кажети жоктугу айтылды. Хадистен алынган пайдалар. Биринчи, Morunqu payg'ambarlarning so'zlari bizning ummatga yetib keluvsi. Buga payg'ambarimizning morunqu payg'ambarlarning so'zlaridan odamlarga yetib kelgan ушундай so'z bor degan so'zi dalil. Morunqu ellarning xabarlari vahiy orqali, je hadis orqali, je odamlar orqali bizga yetib keladi. Bizga yetib kelgan morunqu payg'ambarlarning xabarlari 3 turga bo'linadi. Алар birinchisi al xabarning to'g'riligini shariatimiz tasdiqlaydi. Bunday xabarlar to'g'ri jana qabul qilinadi. Ikkinchisi, al xabarning жалган ekanligini shariatimiz tasdiqlaydi. Мындай xabarlar жалган жана кабыл кылынбайт. Үчүнчүсү, ал xabarдын тооралыгында, жалгандыгында шариятыбыз тасдыктабайт. Мындай xabarларды четке какпайбыз жана кабыл кылбайбыз. Мына ушул адилеттүүлүк. Экинчи пайдасы. Уяттуулук жакшы сыпаттарга кирет. Башка хадисте пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям мындай деп айткан: уяттуулук имандын бир бөлүгү. Уяттуулук эки түрдүү. Биринчиси Аллахтын акысына байланышкан уяттуулук. Бул Аллах Таала сен күнөө кылып жатканыңды көрүүсүнөн уялуу. Жана сени буйруган ишти аткарбай жатканыңды көрүүсүнөн уялуу. Экинчиси адамдардын акыларына байланышкан уяттуулук. Бул сен адамгерчиликке жатпаган кылык жоруктардын баарын таштоо. Мисалы, илимий жыйында бирөө биринчи сатта олтуруп, ботун сунуп алса, анда бул кылганы уят иш болуп саналат. Анткени бул адамгерчиликке жатпайт. Ал эми достору менен олтурганда ботун сунуп алса, бул уят иш болуп саналбайт. Бирок ошондой болсо да, уруксат берсеңер, ботунду сунуп олтурайын деп, уруксат сурап коюу жакшыраак. Уяттуулукту башка жагынан караганда дагы экиге бөлүнөт. Табигый уяттуулук жана аракет менен жетишилген уяттуулук. Биринчиси, кээ бир адамдарга Аллах Таала уяттуулукту берген. Алар жаштайынан эле табиятынан уяттуу болушат. Зарылчылык болсо гана сүйлөйт, бир ишти да зарылчылык болсо гана аткарат. Анткени ал уялчаак. Экинчиси, аракет менен жетишилген уяттуулук. Ага адам өзүн көндүрөт. Тактап айтканда, адам өзү уялчаак эмес, оюна келгендей сүйлөй берет жана оюна келгенди кыла берет. Кийин ал уяттуу жакшы адамдар менен достошуп, алардан уяттуулукту үйрөнөт. Табигый уяттуулук жакшыраак. Уяттуулук бул макталган сыпат. Бирок милдет болгон иштен тосуп койсо, же арам ишке алып барса, анда ал жек көрүлгөн уяттуулук болуп эсептелет. Мисалы, күнөө ишти көргөндө аны токтотуу важип болсо да, аны токтотуудан тосуп койгон болсо, анда бул уяттуулук жек көрүлгөн болуп эсептелет. Күнөө ишти көргөндө ойлонбостон аны токтотууга аракет кылуу керек. Макталган уяттуулук бул важип ишти аткаруудан тоспогон жана күнөө ишти кылдырбаган уяттуулук. Үчүнчү пайдасы, оюна келгенди сүйлөй берүү жана оюна келгенди кыла берүү бул уятсыз адамдын мүнөзүнөн. Ошондуктан да бирөө уят иш кылган болсо, адамдар бул уялбайт, бул ушундай деп айтып калышат.